Салам, досым. Салам, қандайсың? Абдан жақшы, өзің қандай? Жақшы, ел жұрт салам. Менің атым Джо, мен Әлішер. Біз көптігін шарларда олдық. Бүгіндағы Қазақстандағы саяқатымызды ұлантамыз. Мен қоңшылықлерменіндағы таныш ұны, жына ұсық көлгі барын ұсын ұшқылат ілем. ұсық көл жөнінде ұқтың біле? Оа, біраз ұққам, менімче ал Қырғызстанда жайғашқан. Дал ошондой, азырал жақта ұсық көлдің жегінде дүйнөлік көчмендер ойындары башталып жатат. Сен бір нәрсе жөнінде ұшынтып қуануменен айтып жатышыңды бірінші жолы көріп жатам. Білесің бе, ал жақта дүйнөнің 80 өлкөсінің спортшылары чоғылат. Ат ойындары, жа ату, ұлыптық күрөш жана башқа көчмендердің спорттық мелдештер өтөт. Мақұл, сен барыны қалып атсаң, анда баралы. Кеттік анда, жиналалы. Кеттік. Жай айында Алматыдан ысық көлге чейін жету бір топ жеңіл. Сайран автобекетінен дерлік ар бір күні автобустар қаттайды. Бірок күз айында жүргіншілердің ағымы аз болғандықтан алар топ-топ қалышады. Ошондықтан бізге альтернативді вариантты іздеуге тура келді. Пландалған қаражатымыздың чегінен шықпай Чолпан атаға чейін игілікті жетіп алдық. Достор, біз өз уағында келдік. Азыр біз ойындар өтүүчү ипподромго жөнөгө даярбыз. Досум, мен ат ойындарын көрөрмө ишенбей турам. Кандай мааниде? Түшүндүрчү. Өзүң билесиң го, мен жаныбарларды аябай жакшы көрөм. Менимче ат үстүндөгү көк бөрү жана эреңиш күч сынашуу ойындары абдан катаал ойындар. Ошон үчүн мен сага бул ойындар аяктагандан кийин кошулайын. Мақұл, түшіндім. Анда ипподромға барбасаң, емне іштермен әлектенесің? Білбей, мүмкін музейге барам. Түшінікті. Анда өзіңе жаққан іштерменен әлек бол. Жергілікті номерлерден сим-карта сатып алдық. Еме адашпайбыз. Албетте. Мақұл, анда сен жаңы нәрселерді көргөнү музейге жөнө. А мен болсо ипподромға барам. Мақұл, байланыш жақсы іштейт екен. Байланышып турабыз. Көрүшөбүз. Жолугушканча. Достор, мен азыр 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр ойундары өтүп жаткан Чолпон ата шаарынын борбордук ипподромунда турам. Учурда көк бөрү башталганы турат. Көк бөрү оюну казак элинин көк бар оюнунун аналогу болуп саналат. Оюндун эрежеси эң жөнөкөй. Эки атчан топ улактын бөкүлү тулкусун каршылашынан тартып алып, тайгызанга же дарбазага таштайт. Бул аябай катаал жана кооптуу оюн. Келиңиздер, кайсы команда жеңерин чогу көрөлү. So let's see the results of this game. Мелдештердің ортосындағы тынуғыларда мен ипподромда сейілдөнү чештім. Көчмөндөр ойынына четеркөлүк конуктор менен баарлашкым келди. Мындай мүмкүнчүлүк дагы бат табылды. Салам, штаттардан келген конукторду көргөнүмө абдан кубанычтамын. Көчмөндөр ойынына кантип келип калдыңыздар? Силерге жагып атабы? Оюндар кандай өтүп атат? Ооба, бул жер абдан сонун. Бардыгы эң жогорку деңгээлде өтүп жатат. Абдан жакшы иш-чара экен. Ооба, сиз менен макулмун. Силер өз өлкөңөрдүн атынан келдиңерби же Кыргызстанда жашайсыңарбы? Булар атактуу алдар. Ал эми мен жөнөкөй кыргызстандыкмын. Тактап айтканда, сиз ушул жерде жашап, кийин АКШга кеткенсиз да? Жок, ал тамашалап атат. Биз элчиликтенбиз. Чет өлкөлүк конокторду коштоп жүрөбүз. Түшүнүктүү. Бул балдар атты аябай жакшы көрүшөт. Ал бардыгы жергиликтүү спорт түрлөрүнө байланыштуу. Эгер алар болбогондо, биз дагы мындай болбойт элек. Чындыгында биз бардыгыбыз бирге штаттарда жашаган көк бөрү ойногон этникалык кыргыздарды издеп жатабыз. Алардын оюнга чыгышын каалайбыз. Туура көрсөңүздөр, сиздер менен селфи жасайт элем. Албетте. Бираздан кийин Орусия, Германия, Швеция жана Жаңы Зеландиядан келген балдарды жолуктурдум. Чынын айтуу керек, Кыргызстанда өтүп жаткан көчмөндөр оюндары дүйнөгө белгилүү болуп, көптөгөн туристтерди тартып жаткандыгы мени аябай таң калтырды.
Бұл ұлыттық сусындық, ал мақсым деп аталады. Ал су ар түрді дан өсімдіктерінен дайырдылады. Келіңіз, дамдап көрілі. Жеті жаман емес екен. Бұл тұзды сусындық. Дамы газдалған су қошылып, біраз ашытылған данды елестетеді екен. Жалпы айтқанда жаман емес, денсаулық үшін пайдалы деп ойлаймын. Сусын қандырып алып трибунаға келдім. Қырғызстанның құрамасы атандаштарынан алдыға озып, ішенімді жеңішке жетіште. Жалпы командалық есепте ойын өткіріп жатқан 103 медаль өтті. Қазақстан құрамасының есебі лидерден 31 медальға аз болып, екінші бара жатты. Достор, мен әзірілі ұқмыштудай олғын көкпөрі ойын ойынша беттешіні көріп үттім. Бұл ойын мағабдан жақты. Мен бұл ойындан күн бойы жете тұрған қуат алдым. Сағат 11 болып қалыптыр. Мен бұл уақытта жергілікті этно базарменен танышуны пландаған болчымын. My strong motivation to visit as many museums as possible keeps surprising Alisher. Alisher, менің музейге мүмкін болушынша көп бару әрекетіме дайыма таңғалады. Анткені бала кезде Индиана Джо сияқты археолог жана антрополог болуны қиялдан чымын. Ат түгіл артқы дарвазаның жанын қазып алчымын. Албетте андан бері көп нәрсе өзгерді. Чоң ойдым, башқа кесіпті таңдадым. Бірақ тарих менен байланышқан нәрселер мен үшін дағы эле қызықтуу. Ошон үшін мен бұл жердемін. Келіңіздер анда музейге кіріп чығалы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің атым Жордан, абдан қуанчтамын. Бізді музейге қош келіпсіз. Менің атым Гүлжахра. Мен дағы сіз менен танышқаныма қуанчтамын. Рахмат. Бірінші залға өтөбүз. Бұл археологиялық зал. Негізгі музейде таш торынан азыркы заманға чейінкі тарих бойынша 6 зал бар. Музейдің толық аталышы Ысык-Көл облыстық мемлекеттік тарихи-мәдени қорық музейі. Бұл экспозициялық алтын залдан сыртқары ачық асман алдындағы музей бар. Ошондой эле бізге саймалу таш петроглифтері тиешелі. Алар 42 гектар жерде элейт, жана ал жерде 100-гө жакын сүрөт бар. Мында негизинен тоо текелер, буулар, атчан адамдар тартылган. Алар биздин заманга чейинки 2-чи кылымдан 7-чи кылымга чейинки доорлорго таандык. Кийинкиси турмуш тиричилик залы. Мындан Алтай жана Енисейде жашаган енисейлик кыргыздарды көрө аласыздар. 7-чи кылымда Барсбек деген уулу кааган болгон. Ал курман болгондо таш белгини орнотушкан. Аны 100 жылча мурда Алтайдан табышкан. Ал азыр Минусинг музейинде сакталып турат. Бул жерден кыргыз баатырларын көрсөңүздөр болот. Алардын эң улугу Манас баатыр, Манас эпосунан алынган Айкөл Манас. Манас бул Кыргызстандагы эң белгилүү баатыр деп айтсак болобу? Анткени биз Бишкекте дагы болдук. Көз карансыздык аянтынан анын чоң айкелин көрдүк. Аэропорттагы анын атынан коюлган экен. Бул анын баатыр катары белгилүү экендигин тастыктайт эмеспи? Албетте, Манас кыргыз элинде эң белгилүү жана башкы баатыр болуп саналат. Анткени ал чачыранды болгон ууруларды бир элге бириктирип, душмандарга каршы күрөшкөн. Өзү дагы мекенине кайтып келип, өз жери үчүн күрөшүп, кыргыздарды бабалар жерине алып келген. Экскурсия убагында кыргыз элиндеги 7 акеси жөнүндөгү уламышты дагы айтып беришти. Манасчы деген ким экендигин билдим жана аке деген сөздү үйрөндүм. Бул казакча ата дегенди билдирет экен. Бирок аке деген сөз Кыргызстанда жашы уулу, даанышман адамга карата айтылат. Добро пожаловать в зал, посвященный озеру Ысык-Көл. Ысык-Көлгө арналган залга кош келиңиздер. Бул макет Азиянын Кареги долбоору боюнча жасалган. Биздин көлдү спутниктен караганда ал чындыгында көзгө окшош көрүнөт. Ал эми ага коюлган дарыялар кирпикти элестетип турат.
Долбор Нидерландиянын гуманитардык окуу жайынын колдоосу менен аткарылган. Гөлдүн эң терең бөлүгү 702 метрди түзөт, кеңдиги 61 километр, ал эми узундугу 178 километр. Ысык көл деңиз деңгээлинен 1609 метр бийиктикте жайгашкан. Тоо көлдөр ичинде биздин көл эң терең көлдөрдүн бири болуп саналат. Жана Америкадагы Титикака көлүнөн кийин экинчи орунда турат. Музейден чыгар замат мурда азын белектер дүкөнүнө баш бактым. Ал жерден кийизден жасалган кичинекей киши сатып алдым. Ал мага Алишерди эстетти. Муну ага белек кылам. Ал эми экскурсовод мага Рухордо маданий борборуна барууну сунуштады. Эми ал жакка барам. Азыр мен Кырчын этно шаарчасынын так борборунда турам. Ал Ысык Көл облусунун башкы шаары Чолпон атанын түндүгүндө жайгашкан. Бул жерде дагы 3-чү көчмөн дороо оюндарынын иш-чаралары өтүп жатат. Бул шаарчада 4 дарбаза бар. Алардын ар биринин өзүнчө аталышы бар экен. Алар чыгыш дарбазасы, түштүк дарбазасы, салттуу Кытай дарбазасы жана көчмөн элдердин дарбазасы. Мен дал ушул дарбаза аркылуу кирип көрөйүн. Мен этно базарга барууну аябай кааладым эле. Чынында ал мен күткөндөн дагы мыкты экен. Бул жерде эмне гана жок. Кол менен табигый материалдардан жасалган кремдер, зергерчилик, турмуш тиричилик буюмдары, ат жана жоокер жабдыктары, дагы көптөгөн кызыктар бар. Азем буюмдарга бүт акчамды коротчудай сезип жатам. Кандай гана жагымдуу жыттар, иш-чара ээлери өзгөчө экзотикалык тамактарды жасап, конокторду таң калдырууну чечкендигин аныктадым. Мисалы, бул жерден биздин бабаларыбыз жортуулда, аңчылыкта жана жер которгондо өздөрү менен кошо ала жүрчү тамактарды даамдап көрүүгө болот. Мен экзотиканын сүйүүчү эмесмин. Андыктан бул тамактарды ооз тийип тоокел кылбай эле коеюн. Бирок жергиликтүү тандыр нанды ырахаттануу менен жейм, анткени курсагым чындап ачты. Ошондой эле тандыр самсанын бошоосундагы чыдамсыздык менен күтүп жатам. Анын жытынан шилекейим дагы агып жатат. Анын жыты укмуш сонун, даамдап көрөйүн. Кырчын деп аталган бул жерге мен абдан кеч келдим. Бул жерде өтө турган маанилүү оюндардын баардыгы тең бүтүп калыптыр. Бул капагылчу кырдаалга карабастан мен убактымды мыкты өткөрдүм. Этноайылда сейилдедим, базарга бардым, жергиликтүү тургундар менен баарлаштым, улуттук ашкана тамактарын даамдап көрдүм, ал эми азыр оюндар өтүп жаткан башка жерлерге жөнөдүм. Достор, билбегендер үчүн айта кетейин. Бул 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары. Чолпон ата шаарынын масштабындагы абдан маанилүү окуя. Бул оюндар 2 жылда бир өтүп турат. Мурункусу 2016 жылы өткөн. Кийинкиси 2018 жылы өттү. Мен кечирек келип калдым жана салттуу жаатуу боюнча чемпиондукту көрө албай калдым. Бирок азыр кызыктуу көчмөндөрдүн улуу мелдеши башталат. Бул жылы мында 2000ден ашык спортчу жыйналган. Көрүшчүлөрдүн санынын канча экендигин айта албайм. Мүмкүн 5000, мүмкүн 10000. Өзүңүздөр көрүп тургандай, алар абдан көп. Кызыгы, бул мелдеште 2-3 орундар болбойт. Бир гана 1 орун бар.
Тақтау айтқанда көчмендер мелдешінде бір оғана чемпион, абсолюттық джен күчі олады. Мұнда балбандардың салмақ категориясы дағы ескалынбайды. Мұқтынан мұқтысы аталу қоғы үшін дерлік бардығы бірі-біріменен күріш жөт. Достор, қандай соның болғандығын сілер елестет албайсыңар. Сілерге белгілі олғандай спорттық мелдештерді айвай жақшы көрім. Маға бардығы жақты. Ошондықтан барыңарға 2 жылдан кейін. 2020 жылы Чолпын атаға келіп, 4-ші көчмендер ойындарын көрінісін ұштайым. Мен Рухордоға келдім, жена гиру билетін сатып алдым. Бұл 6 долларды түзді. Бұл баға экскурсиядағы кірет екен. Абдан сонын, анткені дүкенші айтқан жына социалдық желеден көрген мағлұматтардан сыртқары мен Рухорды жөнінде білмейтілем. Азырынша экскурсиялық топ-топтолғыча біраз күтігі тура келет екен. Аңғыча мен бұл жерлерге біраз көз салып тұрайын. Бұл қоңғыроны дару бағымдадым. Корея Республикасының маданиятшына туризм министерлігі Қырғыз Республикасының Корей бірікмесіне белеке берген. Бұл жүнекөй қоңғыро емес. Ал ұйық қоңғыро. Қалуыңды айтып тұрып, бұл қоңғыроны қағып қойсың, ал сөз түрді орындалады деп айтышат. Мендағы ошын тіп көрейін. Мен сізді таныдым. Достор, бұл Чыңғыз Айтматов. Белгілі жазушы жана дипломат. Айтмақчы, бұл анын Қырғызстанда орнатылған бірінші скульптурасы. Мен сөз түрді анын жанында сүретке түш үшім керек. Чыңғыз Төреқұлович, жылмаяңыз. Рахмат сізге. Экскурсиялық топ чоғылбай қойды. Анткен азыр экскурсия мезгілемес оқшойды. Туристер аябай аз. Бірок мен атайын мағлымат менен танышып, өз алдынша экскурсияға чығуға даярман. This is a unique complex, guys. Бұл 10 кичи музейден тұрған қайтылаңғыз музей екен. Алар Айтматовтың үй музейі. Саяқбай Қаралаевтың чатырчасы. Қырғыз искусствосының жана маданиятының залы. Білім қазынасы. Сүрет жана фотосүрет галереясы. Андан сыртқары мында ар бірі дүйнө конфессиясын көрсетіп, Құдай бір екендігін символдаштырып тұрған 5 кішінекей сыйыну жайы жайғашқан. Рухорда аталышы қырғыз тіліне отырғында рух борбор, же ұйық шар дегенді түшіндіреді. Диндердің теңдіге, бұл жердің башқы философиялық идеясы. Ошын үчін 5 кішінекей сыйыну жайлары бірдей құрылған. Алардың жалғыз айырмашылығы, тигілже бұл диндің символикасы. Жана ішіндегі нәрселер, бардық кішінекей сыйыну жайлары дуаланған, жана чыныгы болып саналады.
In this place you will find dozens of sculptures. Бул жерден түрдүү техникалар менен жасалган ондогон скульптураларды көрө аласыздар. Аларды жакшылап карасаңыздар, көпчүлүгү биз буга чейин айкелин көргөн Чыңгыз Айтматовдун китептерин жана аңгемелерин чагылдыра тургандыгын баамдайсыздар. Салам, сен араң таптым. Салам, уақытыңды жақшы өткөрдүңбү? Ооба, көргүм келгендин баарын көрдүм. Эң сонун, а өзүңчү? Күнүм абдан жакшы өттү. Айтмакчы, сага бере турган нерсем бар. Чынбы, сонун? Ооба, бирок алгач бир жерге барып тамактанып келели. Мен аябай алактуу болуп атып түштөнбөй дагы калдым. Мен дагы ушинтип ойлодум эле, алыс эмес жерден ресторан көргөм. Ал жерде эт, ашкабак жана жусай менен жасалган аябай даамдуу манту бар экен. Кызыктырып койдум. Кеттик анда. Кеттик. Курсагым аябай ачты. Бул эмне? Чоң равиолиге окшош экен. Равиоли? Ооба, равиоли. Бул италиялыктар ичине чык салып жасаган камыр тамак. Ооба, абдан табиттүү көрүнөт экен. Бул тамакка буйрутма бердик. Анткени бул аймакта абдан белгилүү экен. Шилекейим агып кетти. Мунун даамдуу экендигин сездим. Кандай ойлойсуң? Абдан башкача экен. Мында пияз менен сарымсак бир кошулат экен. Негизи мындай кошулмалары бар манты уйгур ашканасында көп кездешет. Айтмакчы, байкадыңбы, уйгурлар мантыны эт же ашкабак менен эле эмес, какым, бейде жана бака жалбырак менен дагы даярдашат экен. Элестетип көрдүңбү? Чын элеби? Ооба, мындай тамак дарылык күчкө ээ болуп эсептелет. Аларда жада калса, кок чошур деп аталган жашыл чучпаралар майрамы дагы бар. Бул күнү манты менен чучпарага эттин ордуна түрдүү чөптөрдү салышат. Мындай тамактарды мен дагы даамдап көрмөкмүн. Менин күмөнүм жок. Бул өзгөчө тамак сага жаккан үчүн кубанычтамын. Абдан даамдуу. Жакшы тамак экен. Оо, сонун. Бүгүн жумуш аябай көп болду. Биз дагы абдан чарчадык. Ошондуктан даамдуу кечки тамактан кийин конок үйүндөгү алдын ала ээлеп койгон жайыбызга жөнөдүк. Салам. Батырак көлгө баралы. Ысык көлдү көргүм келип жатат. Жээгинде салып сууну көрүп келели. Менин оюмча күзүндө көлдөрдүн бардыгы өзгөчө болуп кооз көрүнөт. Бирок сууга сүз албаганыбыз өкүнүчтүү. Ооба, туура айтасың. Бул жерде азыр эмес, жайында дагы аба ырайы өтө ысык болбойт. Бул жердин кышындагы кооздугун элестетүүдөмүн. Сүрөттөр түрдүү тасмалар үчүн дагы мыкты убакыт. Ооба, туура айтасың. Бирок кышында бул эс алуу базалары кийинки сезонго чейин жабылса керек.
Жо, қысық көлді адамдар жеда қалса, қышында дағы салышат. Білесің бе, бұл абдан пайдалу. Анткені сезон уағындағы люкс бөлмелерді қышында абдан арзан алуға болыт. Жақшы, қышында емнеменен әлектенсе олыт. Қышында адамдар лыжа жена сноуборд теу үчін көнчі Қырғызстанға келішет. Алишер, сен тура айтқан екенсің. Су чындығында ле муздағы кен. Сен ысық көлге көп келесің бе? Ақырқы уақыттарда аз келіп қалдым. Бұрок көптігін қазақстандықтар жылда келішет. Жақын, тамағаш, жашай тұрған жайлардың бағалары орточу. Судағы жақшы. Бұл дары суы. Жоқ, бұл дары су емес, бұрок абдан таза. Мен бұл жерде ысық бұлақтар бар деп оққам. Оа, дары батқақтар, минералдық сулардағы бар. Бұрок ал жерлерге бару үшін бізге 5 саат жол жүру керек. О, анда біз емнеменен әлек болауыз. Бізді құрчап тұрған табиат қоғыздығынан рахат алауыз. Жақшы оғылат екен. Оа. Жо, Асенгөлдің түйіндегі ескі шаар жөнінде білесің бе? Бұл туралы оқығандай болғам. 10 жыл мұрын зілдөтшілер көлдің түйінен Чигу шаарының ұрандыларын таушқан. Ал көлдің тақ борборында жайғашқан екен. Чинелеве. Ал ұсын мамлекетінің борбору, байырқы доордың бай қоныштарының бірі болған. Ал жақтан алтын тиындарды, қоғыздықтарды тауышса керек. Бұл үш мүмкін, бірок көнчі құрал жарақ, керамика, таш бұйымдарды, қолы жана жануарлардың мүйіздері табылған. Жақшы кен, илеме қоғамчылығы үшін алары алтындан дағы маған үлі. Оа, тура айтасың. Дағы бұрламыштарға лайық, ұшыл жерде арча жоғашынан жасалған су өтпес таш күмбөзді ұлы Чыңғыз ханды сөгі сақталған деп айтылады. Ошонды өле 1375 жылы Каталонияда шыққан дүйін атласында ұсық көлдің жена манастырдың картасы берілген. Атластың түзішілері дал ұшыл жерде гүміш тауытта ұйық пайғамбар Матфейдің сөгі көмілгенде есептешет. Фантастика, чынында уламыштар көкен. Жайында бұл жерде чыныгы су алдындағы экскурсияны уюштурала турган кесипкөй дайверлер иштейт. Балким экөөбүздөгү ал жактан кандайдыр бир асыл буюмду таап алышыбыз мүмкүн эле. Бирок тилекке каршы азыр сезон эмес. Оа, кел ошол жайга барып сени эстелике сүрөткө тартайын. Макул, жакшы болот. Ошентип жыйынтык чыгарабыз. Чолпунадага чейинки жол кире $20. Эки сим-карта $3, музей менен экскурсия билети $2.5, азем буюмдар $34.15, тамак $5, рух ордого кирүү билети $6, кечки тамак $15, пансионаттагы жашоо үчүн $40. Жыйынтыгында саякат убагында биз эки адамга $126 короттук. Мына ошентип биздин ысык көл менен болгон таанышуубуз аягына чыкты. Эң башкысы биз 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын көрдүк. Бул жакка дагы келип кетүүбүз керек. Оа, биз ысык көлдө 2 күнүбүздү өткөрдүк. Мага абдан жакты. Эң сонун болду. Айттым го, бул жакка сөзсүз дагы келишибиз керек. Достор, силерге дагы бул жакка келип, көчмөндөр оюнуна катышып кетүүнү сунуштайм. Мен албетте салкын убакта келип калганыбызга бир аз капа болуп турам. Сууга сүз албай калдык, бирок мындай мүмкүнчүлүк дагы боло турганына ишенем. Жақшы, біздің сапар қарыда, бізді дағы көптігін қызықтар күтөт. Сенде қандайдыр бір план бардай сезіліп жатады. Оа, ал планда жаң оқуя, жаңы шарлар. Балким жаң өлкі бар. Сонын, андықтан біз жаңы ачылыштарға жолығы үчін жолығы чығабыз. Достор, жолығышқанша.